Жашка, үмүткө толгон көздөр мени үнсүздүктөп турду. Жашы 30 эле болгону менен баштан өткөн оор күндөр маектешимди бир тойло каратыптыр. Жүзүн көрсөтүп, чынатын атагысы келбеген келин өзүн айтурган деп тааныштырып, оор үшкүрүп тагдырын айта баштады. Анан өзүм матинем жок, кичинекейимде айтышып калган. Ар жерде өскөндүн кысмында мен окуган шарт жок. Мектепти ар кайсыл жерде бүтүргөм, бирок окуган шарт болгон эмес, окууга аракет кылган. Мен 14 жашымда турмушка чыккам. Биринчи жолдошум авариядан кыз болгон. 3 балам бар. 5 жашта, 3 жашта, 2 жашта. Айтурган күйөөсү кайын журту менен Талас шаарында жашашчу. Жолдошу каза болгондон кийин чырпыктай балдарын алып Бишкекке көчүп келип, көрүнгөн жерде иштей баштаган. Кайнатам ичкиликке берилип кетти аябач. Чогуу жашай албай калдым. Анан Бишкекке кайра келгем. Бул жактан балдарым кичинекей. Эми ар кайсыл жерде иштеп жүрдүм. Полядо, Эдинсал, ар кайсыл жерде иштеп жүрдүм. Ар бир күн өзгөчө кыш мезгилиндеги суук күндөр маектешим үчүн оор болчу. Айтымында балдардын келечеги күнүмдүк оокаты үчүн ал экинчи жолу күйөөгө тийүүгө аргасыз болгон. Бирок экинчи күйөөсү ичимдикке ичкен, кызыл камчы болуп чыккан. Кыштында же үйгө тыштай албай, же балдарды тыштай албай, иштей албай кыйналып калдым. Анан айла жоктун айдан экинчи турмушка чыкканга туура келди. Балдарым өзүң балаңдай көрсөң, мээрим төгүп, ата мээрим төгүп карасаң, жашайм деп айткам. Күндө үйдө тыштык жок, такыр балдарым асылып, кичкене ушу өзүнө эч нерсе көрүнбөйт да, бычак көтөрүп, колуна кирген нерсени ыргытып, кол көтөрдү, эки айдан бери иштебейт. Бир апта мурда айтурган балдары менен жаңы конуштагы күйөөсү менен жашаган үйдөн качып кеткен. 5 айлык боюнда бар келин 3 баласы менен 112-ге чалып, Бишкектеги сезим кризистик борборуна жардам сурап кайрылганын анын жетекчиси Бүбүсара Рыскулова айтып берди. Өмүр бою колдоп жардам бере албайбыз. Бизди убактылуу жанагы балким бир жерге тоңуп деле калмак, суукта калмак, эмне кыларын билбей, өзүнүн жанын кыйып жиберет бил, ошого чейин баргым келди дейт да. Угуп атса эми колунда бар адамдар бар, бир кайрымдуулук кылып жардам берип, бир социалдык үйлөрдү салып ойлогум да келбейт. Эмне болот, кийинки тагдыр эмне болот? Рыскулова белгилегендей, аталган борбор жабырдаткан аялдарга 2 же 3 апта гана жашаганга шарт түзүп бере алат. Андан кийинки айтургандын жана анын балдарынын жашоосу бүтөмөк. Анан калса ал өзүнүн паспорту, балдардын туулгандыгы тууралуу күөлүктөрүн көчүп конуп жүрүп жоготуп алган. Эми келин балдарыма бир аз гана жардам болсо багып кетет элем деп үмүттөнөт. Садикке жайгаштырып жардам берселер өзүм төрөгө чейин иштейм. Кудай буйруса мен сен төрөгө алсам өзүм багам, балам. Ар бир баланын өзүнүн ырыскысы болот. Айтурганды айланчыктап ойногон 3 чиеде бала алдыда кандай келечек күтүп турганы менен азырынча эши жок. Ал эми боюндагы баласын төрөгөндөн кийин кандай күн көрөрдү салмактабаган жаш келиндин өзүнүн балдарынын жашоосуна кайдыгерлиги да ойго салбай койбойт. Демек Кыргызстанда үй бүлө түзүүгө жоопкерчилик менен мамиле жасалбай, моралдык материалдык жактан өксүк муундун санын көбөйткөн дагы бир үй бүлөнүн тагдыры арасат. Айгерим Акылбекова, Давран Игамбердиев, Азаттык, Бишкек.